Мен конокко келдим, Данакан Айтбаева менен Самара Женкунун атасына. Самара же, видеого тартып атам. Самара Кенешбаева, баарыңыздар билген Кыргызстандагы эң белгилүү коуч тренерлердин бири. Самара же, мен азыр баардыгынан башта обзор кылып атам. Сумучкаңарда Фаберликтин эмне каражаты бар? Эмнени колдонос Фаберликтен? Барбы? Келиңизчи чогуу ачып көрөлү. Сумкамда антигриппим бар, грипп болот. Фаберликтен эмне бар экен? Фаберликтин кайсы каражаты бар экен? Бардык косметика Фаберлик колдоно. Мыло, мойка, шампунь, үйдө полностью Фаберлик. Себеби дегенде сапатына ишенем. Мен азыр магазинден алгандан коркум. Бардыгы азыр подделка болуп кетти. А Фаберлик прям бизде заводтон бизге чейин. Канча жылдан бери колдоносуз Фаберликти? 7-8 жыл болуп калды. Только Фаберлик колдоном. Көрүп турганыңардай 5 баланын энесимин. 37 жашта. Тырыш түшө элек. Себеби дегенде Фаберликтин эң күчтүү кремдерин колдоном, маскаларын колдоном. Андан сырткары азыр сизде эме эле бар экен? Азыр косметичка мунун ичинде. Бул чемодан сиздики уже ачпайм ал. Ооба, топтолуп калыптыр. Бардыгы Фаберлик. Косметика, спонж, кисточка, бардыгы. Дамский сумочканы көрө элем да эмне бар экен? Азыр ушул помада постоянно колдонгон, ал эң жакшы көргөн помадам. Эң жакшы көргөн мынал мицеллярный пудра. Именно тонго сразу түшөт. Любой адам колдонсо болот. И билинбейт. Пудраң бар экен деле билинбейт. Ушунчалык сонун увлажняет. И мынал помада. Помада полуматовая. Жыты жагат. Негизи Фаберликтин продукцияларын жыты сонун. Жыты жагат да, коюп алып жүрсөң постоянно бир ширин жыт келип турат өзүңө. Ошол Фаберлик колдонобуз. Эң даже эң мемин деген байлар деле азыр Фаберлик колдонот. Колдонуп атабыз баарыбыз. Эң лучший, эң сапаттуу Фаберлик. Мол ноутбуктун сумочкасы дагы по идее Фаберлик көрсөтсөңүз болот. Вообще сонун качествосу. Apple'дын өзүнүн сумочкасы бар болбосомчу. MacBook'туку бар. Бирок Фаберликтики более удобный болгон үчүн кичинерээк, анан жеңилирээк болгон үчүн Фаберлик колдоном. Мындай замочкалары бар, ичинде аябай мындай кара кичинекей болгон толтура нерсе батат. Аябай көп мындай отделдери бар да, ошон үчүн Фаберлик колдоном. Бул вип консультанттарга чыга турган аксессуар болуп саналат. Вип консультант болуш үчүн 100 балл жасаш керек. 100 балл жасаш оңой эле. И так эле сиз базардан алган продукцияны эгер Фаберликтен алсаңыз 100 баллга сонун белектер келет. Андан сырткары Фаберлик ай сайын мага жок дегенде ондой жаңы консультант өзү каттап берет. Стратегическая сессия кандай болду? 3 күн кандай салдыңыз? Мен балдарым унутуп калдым, бул деген кече айтып аттыңыз. Балдарым бар эле, ооба, эстеп кеттим. Бул деген ушунчалык эмоциональный болду деген. Ушунчалык бизди ошол кээде аял киши тиричиликтен алыстап унутуп турушубуз керек. Кээде аял экенибизди, өзүбүз бар экенибизди, лидер экенибизди, бир отдельный адам экенибизди, апа эмес, там аял эмес, аял мындай жена эмес дегендейчи. Өзүнчө бир личность экенибизди эстеп турушубуз керек. Как раз Фаберлик бизди эстетип турат. Мен аябай чексиз разымын. Действительно мотивация алдым, энергия алдым. Дагы жаңы статустарды ачкым келди. Сүйүндүм, сагынып калган экем аябай лидерлерди. Сагынычым таркаттым. И эс алдым. Кече бассейнде, спада жүрдүк, досторум менен ойнодум. Эң кызыгы кечеги мафия деген мафия эгер азыр Фаберликте болсоңуз баарын ойнотолу деп чечтик. Себеби дегенде командный духту чоңойтот экен. Даже баягы мафиялар башка командада болсо ушундай баягы бир өзү ушундай азыр уже баарын жакшы көрүп калам. Кече уже зарылды руководящий мафия болду го, уже башкача карап калдым да. Сүмбүл ага десең, Сүмбүл ага деп мындай сен мафия болдуң го, я прям тебя мындай башкача көрүп калабыз. Кирсең как будто родной келгенсиң. И вот это вот оказывается сближает именно команда менен ойнотуш керек экен. Я всем рекомендую мафию. Буйруса ойнойбуз. Да. Классно. Ойнотом, ойнотсом, мен ойнотконда келди эле, мен сонун ойнотом. Чоң ойнотосуң. Рахмат, Самара же. Давай. Неожиданный. Келдим, кечирим сурайм. Бирок зато сонун болду.